Ошо боюнча иштеп жүрдү. Мен колхоздо агроном болуп иштедим, тамеки агроном болуп, пахта маалында, анан хлопзаводдо мен иштеп калдым, сдатчик болуп, мындай пахта тапшырма кылып. Шунда Халмырзаев деген депутат, ошол маалда депутат, азыр билбейм, чоң адам болсо керек, заводко директор эле да. Колхоздун 2000 тонна пахтасы, дагы бир колхоздун 1000 тонна пахтасын мындай переработка кылгандан кийин вагонго басып туруп, бир түндө эле анан вагон басып коюп туруп эмеге. Бухгалтер келди бизде, колхоздун бухгалтери, пахтабыз жок. Анан келсек, ошондой пахтабыз жок. Анан КГБга бардык. Барса, алар да документ кылып бериптир. Нормальный документ алып келди, биз уруксат бердик деди. СНБге бардык, аерге барсак деле алар да ошондой дейт. Илажы жок, анан мен туура анан кийин губернаторго келдим. Закир иштеп турган маалда энди. Я шуну бир нерсе кылгын дедим, анан звонокду зың эткизип чалып эле, я немедеги пахта, вокзалдагы пахта жылбасын деди. Деди, болду. Анан жакшыраак айткын, түзүүрөөк айткын деп Агалини неме кылып атам да. Я болду, ишене бер, кетпейт деди. Барсак, анан уже жерди барсак, пахталарды дагы башкадан тепловозго жүктөтүп, хлопзаводду ичиге алып кирип, дагы жыйдыртып койдум да. Шунда эки колхоздун азыркыга чейин рахмат айтып жүрөт шу немелери, элдери дагы, раиси дагы, ошондо бир выручать кылгансыз деп. Бусикке окшош бир нерсени таап алыптыр, адам бузук экен да. Кечкурун алиги мына Тукташтын үйүндө отуруп алып туруп, ал убакта арак жок. 20 аракты ичип алыппыз. Ошонун ичинен бир мен ичпейт экенмин да, калган тон ичет. 19, 19. Бирөө калганбыз таштап. Ай, атай. Анан ёп, саат 6дан караңгыда жөнөдүк. Эмнеге барганда эле перевалга бардык. Перевалга барганда кыйын немелер экен. Жол чатак. Лаборатор. Алиги кичине булак өтөт экен дагы, баткак болуп туруп калат экен таш. Барып эле тыгылып калат экен. Биздики барып тыгылып калды. А булар бүт кайып ичинде отурат. Түрт десек, жарымы астынан, жарымы аркасынан түртөт да. Эй, мен биякта турдум, бияка түрткүлө десек, жок, бияка түртөбүз деп бияка түштүк. Анан бир маалда УАЗик келип калды, жаш бала. Келип калып туруп, анан кийин: «Эй, байкелер, силер тоого чыкпаган адамдар экенсиңер. Азыр мынабу шагыл апарып туруп, аңгеке түшүп кетесиңер машинаңар менен», — десе. Эй, сен менен айтат, биз Бакиевке кетип атабыз деп. «Биз жетип алгылачы», — десем болбойт. «Эй, Бакиевке жетип, түш, бияка биздин машина тур», — дейт. Ал болсо неменен рай акимчиликтин замы экен. Анан ошо кетиптир эле барып, достору келип атат немеден. Бакиевден. Вот. А калганы жөнөкөй балчы, шопур, тракторист, жөнөкөй балдар да. Эми ачык айтканда, жөнөкөй тил менен айтканда, кетменчи, кызматы жок эч кандай. Вот. А мен өкмөт башчысы болуп иштейм. Сузакта бир мектепке бардык, стройка болуп атат. Карасам, классташтарым турат, бир жети сегизи турат катар, алар абдан тартиптүү балдар болчу. Жабылып эле келип: «Эй, кандайсың?» — деп антпейт эле, жөн турат. Саат 3төр, жаркыраган неме свет бар экен, туура кирип барсак эле, шопур экөөбүз түштүк, булар уктап аткан. Анан кирип барсак эле, милиция чыкты. «Каяка, байкелер?» — деп. Эй, биз тогуз тура кетип атабыз. Э, тогуз тура эмес, бул мактмал заводу. Мактмал. Силер ылдый кетиши керек, — деди. Анан эми ошону айтып койчу, же болбосо акимиңин телефонун берчи десе, андай нерсени бербейт байке деди. Анан сүйлөшүп алсак эле, бир маалда булар түшүп кетет, алиги забойдон чыккан шахтерлорду чаң башка мунантип, алиги коридордо Кирип бардык. Кирип барганда, тиги милиция пистолетин алып туруп, коркуп кетти. «Байке, давай, чык», — деди. Чык кел. «Булар ким?» «Эй, бул мен классташтарым», — десем, давай, апарып туруп, машина тыгып туруп айдап кетет. Туура немеге түштүкпү? Казармага. Казармага жетсек, баары уктап калыптыр. Жолдо эч ким жок. Мына жегендей мындай кыска неме бир келин кетип аткан экен. Шопур айтты: «Мен туура кайда ушу?» Аркасынан куусак, тиги келин мыч катуу качат да. Биз жетсек, дагы качат. Анан мен түштүм дагы, мен өзүм түшөйүн деп түшүп алып кууп, «Ой, эжеке, токто, токто!» дегенче болбой, кыйкырып барып, бир неме подъездге кирип кетип, бекитип алды да. Өлүгүңдү көрөйүн, мени эмне кылып атасың дейт. Сени эч ким угган жок, мен сенден сурайын деп атам десем, ошентип сурайбы? Эй, сен токтоп атпайсыңбы, эмнени сурайсың дейт. Эшик жаап алган. Эй, мен Бакиевдин эмесин сурап атам. Эртең мененки саат 4-5те уктап атабыз, бирөө «Закир, Закир» дейт. Тобо калды, мен 9дарда эч ким Закир дебейт эле, баары эле Курманбек Салиевич ким экен деп жатам. Бир маалда эле «Закир» дейт. Таня айтат: «Слышь, там кто то Закир кричит». Терезеден ачсам, УАЗ турат, тегерегинде төрт беш киши жүрөт. Кимдер болот? Чыксам, классташтарым. «Эй, сен үйүңдү тапкыча кыйналдык, машинебиз тыгылып, түртүп сүртүп кирди, чарчаган баардыгы». Анан кухняга кирип чай пай ичти. Ошондо бир беш алтоо келген, ботинкелери баткак, прихожий баарын чечип. Анан кайда жаткырам? Залга жаткырам. Ошондо Таня баарына жерге төшөк салып, жакшынакай кылып постельди салып жаткырып, эртеси эртең менен туруп чайды берип, ошентип бир күн, 2 күн конок кылып, анан узаткан. Баран барсак, неме, Курамбек жаткан экен, Таня идиш агын жыйыштырып аткан экен. Звонить этсе, сразу Таня ойготту. Кирдик, кичинекей таар неме экен. Киргенде эле бир челек неме менен, кымыз менен арактап келип коюп койду. «Эй, Курманбек, булар тынчытасың деп кой» десем, «Э, азыр шампанскийди ичип аласың» деди. Анан ичте кымызын да ичип атышат, арагын да ичип атышат. Жат, жат дегенде, кичинекей комната экен, мынандай жыйылган немеде жаттык да. Мен диванга жатып алган экенмин. Диванга жатып алсам, бир маалда ушунчалык ысык көтөрүлүптүр, невозможно, чыга албайм да. Бир маалда неме алсам, алып Курманбек келип алып, сакалын алып атыптыр. Класска барганда, анда мындай мамилем жакын болгон Мамат, Алишер. Эмне үчүн Мамат менен? Бир гана Мамат менен эмес, Мамат, Алишер, Чоноев Асылбек деген, Орозбай, Нурдин, биз мындай беш алтообуз аябай мындай уюшкан, жакшы топ элек да. Өзү биздин класста болгону жети кызыбыз бар эле, калганы эркектер элекпиз 10-класста. Ушул балдар менен мамилем жакшы болуп жүрдү. Бир жыл окусам деле ошолор менен кийин деле көп жолугушуп жүрдүк. Ошо классташ балдар кийин мага айтчу эле, бир эки жолу айткан. Мен даже жанакы уже горкомдун биринчи секретары болуп жүргөндө катташып турганмын. Кийин областтын жетекчиси болгондо эле Жалал Абадта катташып, көрүшүп, жолугуп жүргөнмүн алар менен. Алар айтчу: «Биз сени, билесиңби, эмнеңди сыйлайбыз деп? Сен мына кызматтан, канча кызматтан уже өстүң, эч өзгөргөн жоксуң. Баягы мамилең бизге баягыдай эле». Баягы керсейип кээ бири бар го, чоң кызматка келгенде же чөнтөк акча көбүрөөк түшкөндө уже керсейип, бойду көтөрүп, аяк буякка карабай, «Сен ким элең?» деп ушинтип коет. Андай менде жок болгон, эч качан андай болгон эмесмин. Бишкекке келип жүргөн, Чүйгө барганда, губернатор болуп барганда куттуктап келишкен, премьер министр болгондо куттуктап келишти Бишкекке, президент болгондо куттуктап келишти классташтарым. Тоздуңузбу аларды? Да. Каяктан? Үйдө келгенде. Салиевич менен ошо окууну бүткөндөн бери дайым кайсы убак болсо, ушул маалда чогулганга аракет кылат элек да. Бул окууну бүткөндөн кийин Куйбышевде жүрдү, андан кийин келип завод, фабрикаларда иштеди, кийин губернатор болду, премьер министр болду, президент болду. Ошондо дагы убактысын таап, биз менен жолугушка аракет кылат эле. Айрыкча неме алганы, барып бир айтсаң, «Мына күнү бу жерге барабыз, балдар чогулуп атат, неме кылат?» десе, «Болду», — дейт, «Келгин, кетебиз». Келсең, шарт чааттаган экөөбүз келебиз айылга. Келип келатканда айтат: «Мамат, менин мынанча саат убактым бар, ошол маалда мени секин сурооң бүттү, кет деп айткын, анан мен туруп кетип калам», — деп неме кылат. Ыраса күркүрөп кызып атканда балдар. Раса оюн күлкү болуп атканда: «Э, Закир, убактың бүттү, кет», — дейм да. Анан булар шылып мени сөгүп калат да: «Сен эмне отурасың, жөн эле отура бербейсиң да, ал отурат го», — деп кыйды бычак болуп. Ал кеткенден кийин токмок менен сөккөгө мен калат элем да. Ошондо убактарым ушу келип, биз менен жолугуп жүрөт. Премьер министр болуштан мурун мен Чүйгө губернатор болгондо, ошо менин классташтарым келип, Чүйгө губернатор болгондо ак калпак алып келип, Ак үйдүн үч тегерентиптир. Жанагы ак калпакты Ак үйдүн тегерегенинде үч жолу тегеретип, анан алып келип: «Мына эми сага башыңа кийгиздик, досубуз, эми сен Ак үйгө мындан кийин барышың керек», — деген сөз болгон. Классташтарым мен айттым: «Кандай болду?» — десем, «Ак үйдүн үч жолу тегереттик», — дейт. Анан тиги охрана да байкап калып: «Эмне жүрөсүңөр?» — деп сураптыр. «Жөн эле жүрөбүз», — дедик дейт. Аяк биякты карайт, калпак, башка эчтеке жок. Вот. Анан премьер министр болгондо, анан анда да кийин келип, башыма калпак кийгизип: «Эми кийинки сен президент болгула эми», — деп каалоо тилектерин айткан. Бул аянычтын бир укмуштай чоң пландары бар да. Ушу Кыргызстанды кантип оңдош керек деп эми баягы чогулуп отуруп калганда айтканда, бул киши айтчу да: «Кыргызстанды оңдош үчүн эң биринчи кезекте түштүктүн проблемасын көбүрөөк чечиш керек, Баткендин, Лейлектин проблемасын, Алайдын проблемасын чечиш керек. Себеби бул чек арадагы аймактар, булар эң артта калган аймактар. Ушул аймактарды колго алсак, анан акырындык менен министрликтерден бирден бирден жылдырып, Ошту акырындык менен бир борборго айландырсак, ошондо гана Кыргызстандан эч ким батынып тийише да калбайт, эч ким батынып кол да сала албайт. Кыргызстан өнүгөт, гүлдөйт, баардыгы бизге колун сунат». Ушул киши күнөөлүү ушундай. Күнөөлүү эмес, ал түп түз болчу, ичи ак болчу. Бала кезинен эле ушунчалык орус мүнөз да, баягы мүнөт мүнөтүнө. Мисалы үчүн, монча мүнөттө кел десе, ошончо. Немецкий расчет болчу, мүнөт мүнөтүндө, саат саатында ушунчалык точный адам болчу да. Бүт баардыгы жалган, айтылган сөздөрдүн бүт баары жалган. Ушунчалык неме, баягы ичи ак. Өтө жакшы адам, жакшы адам. Мындай адамды бул ааламда жок мындай адамчы. Мунун кичипейилдиги, адамгерчилиги, мына ушунчалык президентке жеткенде дагы ушу карапайым досторун колдон чыгарган жок, азыр деле колдон чыгарбайт. Ушунчалык байланышта сүйлөшүп, эми бийлик экен, кандай болуп калды эми. Бул адамдар душман болуш керек эмес. Буга только адамдар жакшылыкты каалап өткөн адам. Кудай кааласа, ошондой немеде калат бул. Элдер түшүнөт секин секин акырын деп. Ошондой эле мен, мисалы үчүн, тазалыктын эталону, тазалыктын эң бир жеткен жети Курманбек Садиевичте. Бул азыр ар нерсени сүйлөп, ар нерсени тантырып аткан бул немелер жалган, жалган сөз. Бас неме алган, көрө албастык, жүзү таарлык адамдар. Эгер ошо Курманбек Садиевич менен бир саат сүйлөшкөн адам анын ички дүйнөсүнүн кандай экенин билет. Кандай неме болот. Бул элим, журтум деп 50 жыл, 60 жылдан бери ушу класста ушул балдар менен чогуу жүргөн ушул балага ким неме кылат, эй? Аким болгондо досторун чанып кеткен адамдар болгон. Ушул киши бирөөнү алдады, бирөөгө бир жамандык кылды дегенди уктуңарбы? Качан жамандык кылган жок. Же болбосо ушу мына бирибиз, ар түрдүү адамдар, мынакей бейбечараларбыз, эмелербиз, мына ушу биз менен кол үзбөстөн. Мынакей башкалар кичине айыл өкмөт болгондо эле салам айтпай калат го, а бул президент болгондо дагы ушу бизге мына неме кылып, дайыма бул келгенде жолугуп. Бул мунун колунда жок, же болбосо бул жакыр, же болбосо бул башка, же болбосо бул мындай адам дебейт эле да, бүт адамдарды тегиз көрөт болчу. Кыргызстандын атасы боло турган адам болчу. А эмнеге Кыргызстандын атасы боло турган киши эмнеге? Бул өзү ошо тегиз, тең, улуу кичүүгө, кары жашка, томаякка, байга дебейт эле да, баарын тегиз көрөт эле. Мына булдун колунда жок, бул бечара же болбосо тигил классташым тигиндей, бул жок, эч качан тегиз мамиле кылат болчу. Анан ошо иштеп жүргөндө деле мынакей канча пенсияларыбыз көбөйүп атты. Пенсия мен ошондо гана көбөйдү, андан мына пенсиялар кандай көбөйүп атты. Бир жылда эки кошуп атты. Немелерге, бейбачараларга жанагы эме жана дудук эмне дейт, ушунчалык боорукер болчу, ушуларга аябай жардам берет эле. Кудайым жолуна кудай ушу козу сойдук. Ушу досубуздун өткөн ата бабаларына, урук туугандарына тийсин сообу. Ушу менен досубуз жакшынакай болуп, күлүп эсен аман жүрсүн. Бала чакасы менен, тууган уруктары менен тынч болсун. Достору, биз ушуну бата берип, ушу козуну союп атабыз. Ушу неме досубуз жакшынакай болуп, иши оңолуп, тынч болуп, ушу биз менен болсун. Амин. Ушу бизге келсин, биздин катарыбызга кошулсун. Я Аллахым, эмне тилесе тилектерин берсин, дайыма жакшылыктар болсун. Мектеп жылдары классташтар Курманбектин тагдыры башкача болоорун алдын ала сезишкен сыяктуу. Мүмкүн, ал келечекте мамлекетти башкарып калаар. Муну алар жүрөгү менен туйгандай. Айтор, Курманбектин жылдыз сермеген сааттары классташтарынын кыялында болсо керек. Болду, бүтүп, аттестат алар убакта Курманбек баарыбыз чогулуп турган убакта айттым да мен: «Классташтар, Курманбек аябай жакшы окуйсуң, орус тилин жакшы билесиң. Эгерде Кудай буйруп, сен чоң окууну бүтүп, Кулатов болуп, биринчи секретарь болуп калганда бизди ойлойсуңбу, бизди кабыл аласыңбы?» — десем, айтты эле: «Классташтар, силер ар дайым менин жүрөгүмдүн бир бурчунда турасыңар, мен силерди эч качан унутпайм», — деген. Анан кийин жөнөкөй жана инженерден канга чейин жетти. Вот бизди, классташтарды, эч качан унуткан жок. Рахмат сага, күтөбүз сени, биз сагындык. Энди. Закир. Пакта терет элек, катар түшүп алып, анан бою узун да, мындай бала ушун коюлуп болчу да, эңкейип пакта тере албайт эле да. Мен жанында түшүп алып, уяка пакта терип келип калсам эле: «Сен шустрыйсың, пакта теришпейсиң», — деп. Анан пакта теришип берет элем, бир этек, бир этек пакта терип берчү болчумун. «А сенин эмне белиң оорубайт?» — деп мен ошондо дедим. «Сенин боюң узун, мен кичинекеймин да, ошон үчүн тере берем», — деп койчу элем. Пакта терип берчү элем, бирок жакшы болчу, эч анын эмеси жок го. Классташ болуп, бир баладай болуп, бир неме кылган жери жок, аябай жакшы болчу. Мындай тамаша көп эле да, бир нерсени айтсаң, күлүп эле жүрө берет эле. Анан кийин жоошу Закир, шогу Закир эле. Жакшы эле да. Шогу мен элем десең. Эң туура. Закир. Пакта терген, бир нерсени сурасак дагы, мындай неме, изложение, сочинение жазганда болсо, партага отуруп алып карайт элек да, мойнун созуп алып, канча жазды экен бул деп. Көчүрөт элек. Ооба да, көчүрөт. «Отуруп туруп сага паракка жазып берем», — деп койчу эле. Кечээ жазып берет эле, көчүрүп алат элек эле анын таярын. Жакшы болчу, ичинде кири жок, жакшы, аябай жакшы бала болчу. Минскиде боло турган 70 жылдык маараке Курманбек Бакиевдин өзүн, үй бүлөсүн, туугандарын гана толкундатпастан, классташтарын да толкундантып турган учуру. Маселе көп, анын баарын мааракеге чейин чечүү керек. Ошондуктан классташтар Орозбай Ташматовдун үйүнө Минскиге ким жана кантип барып келет? Учак менен барышабы же поезд мененби? Кандай белек алып барышат? Орусча жакшы сүйлөгөн бирөөнү тандоо зарыл. Анын үстүнө Минскиге бара коюуда. Оңой олтоң эмес. Бул мурункудай Тогуз-Торого барып келчү жол эмес да. Орозбайдын үйүндө өткөн күндөрдү, мектепти, Курманбектин мектепте окуган мезгилин эстеп олтурушту. Классташтар ары кызыктуу, ары жашыруун бир канча сырларды билишет экен. Аларды башкалардын көзүнчө көп сөз кылышпайт. Мектепте Курманбек классташтары менен болгон жакшы кечтерде ырдап да койчу дешет. Классташтары анын «Фрунзенин кечтери» деген ырды аткарганды жакшы көрөрүн жашырышкан жок. А кезде Фрунзедей кооз жана жашыл шаарда ким гана окугусу келбесин. Бир саам так ушул ырды Курманбек классташтары үчүн мектептеги күндөрдү эстеп жүрүшсүн деп атайын аткарып берген экен. Аралап шаар ичин басып жүргөм, андагы ак бурул түн эсиңдеби? Ойгонуп уйкусунан жымындашкан оттору Фрунзенин кечиндеги. Убакыт суудай акты, унутпады. Ачылган аппаң гүлдөй күлгөнүңдү, ал түнү айта берем жетин албай, калтырбай бул дүйнөдөн билгенимди. Үн какпай мени тиктейт бак дарактар, жүрөктө сагынчыма карашкансың. Негедир канаттуулар учуп өтсө, сезилет сени көздөй бараткансың. Эстеймин элесиңди көзүм талбай, азыр мен амалым жок алыс жакта. Түшүмдө күндө сени жолуктурган, рахмат миң мертебе махабатка. Түшүмдө күндө сени жолуктурган, рахмат миң мертебе махабатка. Курманбек Бакиевдин классташтары эң жөнөкөй адамдар. Арасында айдоочулар бар, кээ бири саанчы, бирөөсү сатуучу, бири болсо бухгалтер, ветврач, агроному да бар. Деги эле алар ушул жарык турмушту уланткан жөнөкөй инсандар. Ошол эле учурда ар бири өзүнүн жөнөкөйлүгү менен улуу адамдар. Алар эч качан байыйм же кызматка көтөрүлөм же атагым таш жарып тоону томкором деп айтышпаган. Эң кызыгы, Курманбек Бакиевдин президенттик жылдарында бири дагы уул кыздарын же туугандарын бир кызматка көтөрүү, ишке коюу жөнүндө сурашпаптыр. Алар бай турушпайт, байлыкка умтулушпайт, жөн эле таза, ак ниет, пейли кенен,. Чындыкты гана айткан адамдар. Алардын болгон байлыгы — ички дүйнөсүнүн тазалыгы. Кыргыз элинин элдиги, Ала Тообуздун жердиги так ушундай адамдар менен гана кармалып турабы деген ой туулат. Бул адамдардын Курманбек Бакиевдей улуу классташына, бир кездеги улут лидерине болгон чын пейилден кадырлаган, жүрөгүнөн каалаган ыйык мамилеси кимди да болсо таң калтырбай койбойт. Эми Курбанбекке тынч аман болсун, жакшы жүрсүн, эң жакшысы ошол мына. Молодец. Мына, кудай кааласа, мына жерде мероприятие кылып, өзүбүзчө отурабыз. Эң жакшы нерсе бул биздин Закир доско арналат. Биз азыр 70ке чыккан деп өзүбүз сезбейбиз. Сен дагы 70ке чыктым деп капа болбо. Али келе 10-класстагыдайбыз. Жүрө беребиз, кудай кааласа. Ошо сага кааларым, булуттан чыккан күнгө окшоп жүрө бер, досум, жаркырап. Кандай, тынчсыңбы? Ден соолуктар жакшыбы? Орозбай Ташматовдун үйүнө Минскиден көптөн күткөн видео чалуу шыңгырап калат. Бул Курманбек Бакиев эле. Бул мүнөттөр баары үчүн өтө толкунданган убакыт болгон дешет классташтары. Тилден калып калбасын. Тилден калып калбасын деп. Болуптур, неме, мына ушуну жакшынакай өткөрүп атабыз. Аяшка салам айтып кой, жакшынакай. Мына балдардын баардыгы кичине салам айтып коеюн деп неме кылалы. Мына, Аяше, баардыгыбыздын атыбыздан тынччылык болсун. Кандай, жакшыбы, саламатчылыктарың жакшыбы? Ушу каерде болсок дагы, ушу дайым биргебиз. Саламатта болгон. Сөз таппай турамын енді, биягын өзүңдү түшүнүп турган, сөз таппай турамын мана. Келгениңде жайлай. Жайлай. Келгениңде жайлай. Эртерээк кел дейли, эртерээк. Быстрее, сагындык сени, сизди сагыныш менен келдик. Кандайсың, Закир? Жакшысыңбы? Ооба. Той этет, мына бәрәсин ичип атышат дагы эле. Кандай эле? Жакшыбы? Жакшы эле болсун. Тынччылык бол. Өзү жакшы. Өзүң дагы жакшы. Тынч бол. Ооба. Ар бири эмне деп айтып, кантип сүйүндүрөрүн билбей, айрымдары жашып, аптыгып, сөз таппай, каалоо сезимдерин билдирип калууга шашылышты. Классташтары Курманбек Бакиев жөнүндө бир гана нерсени өтө так жана даана билишет. Курманбек Салиевич мектепте дагы, бүгүн дагы, айтор ар дайым Кыргызстандын адилеттүү, таза, намыскөй жараны деп эсептешет. Убакыт жана тарых муну тастыктайт деп ойлойбуз, дейт классташтары. Курманбек Бакиев Кыргызстандын экономикасына зор салым кошту. Мындан да көп салым болушу мүмкүн эле. Муну ага эң каршы болгон адамдар деле мойнуна алышат. Ага бүткүл жан дүйнөлөрү менен күйүп, чын пейилдери менен жакшылыкты каалашат. Кайгырбас, капаланбас. Кайрадан жолугушар кезиндесин, кааласын, каалабасын, кай бирөөлөр классташ балдарыңдын, классташ кыздарыңдын эсиндесин. Ай, молодец! Кааласын, каалабасын, кай бирөөлөр алтындай жаштардын, күмүштөй жаштардын эсиндесин. Ай, молодец! Азамат, азамат, жакшы окумуш экен да. Закир тагасы Нуруев Бообек дегендикинде жашаган. Нуруев Бообек деген киши бул жогорку кызматтарда иштеген, актив болуп иштеген, раис болуп иштеген киши болчу. Жакшы киши эле, эң иштеген иштеринде айып жок, туура сүйлөгөн, туура жүргөн кызматчы киши болчу. Ошол жерде чоңоюп өскөн. Ошон үчүн мынау Закир дагы тагасын тартып, туура сүйлөп, туура иштеген жигит. Бул тагасы дагы честный, таза, мындай немеси, кири жок жигит эле. Ошо тагасын тарткан экен Закир дос дагы. Бу дагы ушу таза иштеп жүрдү, окуп жүрдү, иштеген иштеринде эң жакшы иштеп жүрдү, эч жаман тескери жактарга жүргөн жок. Бул досубуздун баскан тургандары, жүргөндөрү бул өзүнчө бир эпопея да. Мына, кудай кааласа, жакында сенин туулган күнүң келе атат. Ушу туулган күнүңдө ийгилик болсун, бала чакаңдын урматтарын, сыйларын көрө бер. Мындай да, мен 10-класска чейин, мына, 10-класска чейин Жалал Абадта мектепте, Кочкор Атада интернатта 2 жыл окудук. Айттым го сага, атамдын негизги бизге болгон таасири бул как ата катары, эркек катары айткан сөзү. Мисалы үчүн: «Закир, дайым туура жүргүн, коркпогун, коркпо, будь смелый, коркпо, туура жүр, иштегенде таза иште», — деген постоянно айтчу. Муну мен тиги Көк Жанакта биринчи секретарь болуп иштеп атканда, Тогуз Тороого баратканда аким болуп, Жалал Абадта губернатор болуп иштеп атканда атамдын дайым сөзү ушундай болчу: «Таза иштегин, эч качан мамлекеттин чөнтөгүнө колуңду салбагын, таза иштегин», — деген атамдын бул кредо было для него это. Урматтуу досум Куромбек, сенин алдыда келе жаткан туулган күнүң менен куттуктайбыз. Мына, 70ке чыгып калсак дагы, жаштыкка эстеп, эски жаш кезибизде ырдалган «Фрунзенин кечтери» деген ырларды аяштарыңа биз болсо сага белек катары сунабыз. Аралап, шаар ичин басып жүргөн, андагы ак булуттун эсимдери ойгонуп, уйкусунан жымыңдашкан оттору Фрунзенин кечиндеги, ойгонуп, уйкусунан жымыңдашкан оттору Фрунзенин кечиндеги. Убакыт сузаякты унутпагын, ачылган аппак күндөй гүлгөнүңдү, ал түндү айта бергин жетин албай, калтырбай бул дүйнөдө билгенимди, ал.